Народ. Кел, мына жакта. Нормально, кеңири бар. Адам баласы ар бир казынага келгендер, ушинтип казынага жатып көрсөңөр, бир аз болсо дагы жүрөгүңөр ачылгыдай. Себеби ар бир мусулман, момун мусулман ушул жерге жатат. Жердин муздактыгы, оозун жаапсаңар, караңгылыгы билинет. Ошондо ар бир адам өзүнө карма келтирип, ушундай кабырга келип жата турган болуп, ошого даярданышыбыз керек. Ушу келе турган кабырыбыз, келе турган үйүбүз ушул. Дүнүйө сыртта калды, дүнүйө сыртта калды, мына кабырдын ичинде. Бул мен атайлап бир тамаша болсун же болбосо бир Ютубка чыгайын, интернетке чыгайын деген бир максатта айтып аткан жокмун. Ар бир адам жөн гана өзүнүн келе турган үйүн билип алса, жакшы болот эле. Ла илаха иллаллаху Мухаммад расулуллах. Баш жакты сойсок дейт.